Максым медиа каналы менен бирге болуңуздар. Маанилүү маалыматтар биздин каналда. Кыргызстандын Ички иштер министрлигинин Россиядагы өкүлү болуп Нурлан Жанбаев дайындалды. Бул тууралуу аталган мекеменин маалымат кызматы тастыктады. Буга чейин министрликтин Россиядагы өкүлү болуп Раим Салимов иштеп жаткан. Анын эмне себептен кызматтан бошотулганы айтылган жок. Жаңы өкүл Нурлан Жанбаев 40 жашта, милициянын полковниги наамы бар. Буга чейин Ош облусунун Алай райондук ички иштер бөлүмүнүн башчысы, Ош ички иштер бөлүмүнүн криминалдык милиция кызматынын жетекчиси болуп иштеген. Ошондой эле Чүй облусундагы Москва райондук ички иштер бөлүмүнүн башчысынын орун басары болуп эмгектенген. Үй бүлөлүү, 3 баланын атасы. Булак Спутник KG.